çatıratmasının Kulatap Köpçeğuy bir balabakçanın orosuna su girgen avtobüsünün içinde 10 adam var. Bir çakırmada köprünün iki canı kalan edildi. Bu Noş Orosu'nda yıkan Uçku Gökülçülü Doğru Basarı Kurbanı Kurbanı Darlatan Müsteyi Tanıldı. Bir Hürmetli kolegalar, çeyiz bir tövbe yerde jürü atat, bırak şu adamlar ajıraganıbız enge iştüü bolup atat. Bul boyunca dagı özünçö analiz kılıp, andan ары ушундай случайлар кайра кайталанбай тургандай кылып, иш чара аракеттерибизди бир сериясы менен такташып алайлы. ОБК Эргешович жакын карада экинчи күнгө чейин кечкирилген чараларды министрлер кабинетине киргизгиле. Жергиликтүү бийликтегилер, республикадагы бийликтегилер эмне кылат экенибиз. Таза суу менен өзүңүз айткан жанагы сууга суусулун баарын тең ордоруна келтириңиздер. Анан мында эс алуучу зоналарда эң чоң мүчөлүшүктөрдүн бири байланыш болбоптур. Мегаком компаниясы менен телекомго тапшырма берилсин. Жакын арада ошол эки жерде байланыштардын баары ордоруна келтирсин Азамат Сактамбекович. Кимдерге кандай жардам беребиз? Ошо зыяндын суммаларын аныктап тактап туруп, анан биздин өкмөткө киргизгиле. Мына МЧС мурун атайын кагаздарын жиберип предписание кылган экен. Эң биринчи көпүрөдөн жана Кызыл Кыя көмүр мурун көмүр кашып жүргөн экен акционердик коом. Ал мосттун баарын ошо көтөрүп, суунун баарын биринчи топтоп ошол жерге. Анан ошондон баштап анан селдин баары күч алып анан ылдыйкы көпүрөгө келет. Мына ошол эки үч чоң жерден тоскоолдук болгон, ошол жерге суунун баары топтолгон, андан кийин анан селдин баары ылдый жака агып үйлөргө зыян келтирди. Жанагы кишилер кууш жерге капталып калганда аябай чоң массадагы суу келген да. Эми МЧС болсо жакшы эле иштеген экен, убагы убагы менен жергиликтүү бийлик элдер дагы эми кесепеттин жоюнун үстүндө иштешибиз керек, урматтуу коллегалар. Силерге эмне жетишпейт, мага жеткизгиле, билчү өтүнөбүз. Мына Азамат Сактамбекович да келди, администрация менен тыгыз байланышта болгула. Азыр баарын кайра ордоруна келтирип, өзгөчө момундай ысыкта таза сууну жеткизгиле. МЧС биздин берген пожарный машинелерди УОС-тогу водовоздордун баарын тең колго алгыла дагы элдерге сууларды убагы убагында жеткизип берип тургула, бака суунун баарын ордуна келтиргенге чейин. МЧС кетпесин бияка, таза суунун головнойунун баарын тең ордоруна коюп, кайра сууну тусташтырмайынча. Керекпиз подрядный организацияларды чакыргыла, ошо суунун баарын ордоруна коюп берсин. Кайсы жерден бизден жардам керек, айтыңыздар, биз акчалардын баарын бөлүп беребиз, техникадан жардам берели. Бирок тез арада ушунун кесепеттерин жоюунун үстүндө иштеңиздер.